Учурда Кыргызстан санариптик өнүгүүнүн экинчи деңгээлинде алдыда төртүнчү баскычка чыгуу максаты турат. Дүйнөдөгү алдыңкы өлкөлөр бул баскычтан өтүү үчүн ондогон жылдарды коротушкан. Биз бул аралыкты кыска мөөнөтүн ичинде басып өтүшүбүз зарыл. Жайбаракат жүргөнгө убакыт жок деген пикир өлкө жетекчиси тарабынан коопсуздук кеңешинин жыйынында айтылган. Бул үчүн эмне кылуу керек? 2019 жылдын аягына чейин 189 кызмат электрондук форматка өткөрүлүшү керек. Учурда 10 кызмат электрондук форматта көрсөтүлүүдө. Президент санарипке өтүүдө жарандар менен ачык айкын иш алып барууда жакшы жыйынтык көрсөткөндөрдү белгиледи. Мына көп кагаз иштер справкада берилет. Курал жарак боюнча ушул жерге да схема түзүп алышкан. Эми ушуну жойчу, бул жөнөкөй нерсе, бирдиктүү терезе киргизилечи деп мына сурасынып сураны менен мына ошол коррупциялык схемаларды мына келди, жетекчи көңүл бурду, мына ошол мына азыр иштей баштады. Мына Бишкек менен чүй ички иштер башкармаларына бирдик терезе түзүлдү. Электрон форматка өткөрүлдү. Мурункудай очередь азайат. 400-дөн 700-дөн адам күнүгө ошол уурдуларда бир мен соттолгон эмесмин деп кагаз алыш үчүн очередьте турчу. Алдыга коюлган максаттарды ишке ашырууда түндүк системасынын орду чоң. Өлкө башчысы министрлик мамлекеттик кызматтардын ага кошулбай жатканынын себебин жетекчи жана анын кол алдындагылар тарабынан акча табууга шарт түзгөн коррупциялык схема менен байланыштырды. Эң кызмат көрсөтүүчү орган бул мамлекеттик каттоо кызматы. Мына айтып атмын, мына транспорт каражаттан жана айдоош курамдык каттоо бөлүмүн ичин. Эми ушуну кылгалаш бирдиктүү терезе. Эл ошол жерде кезекте турбай автомат түрдө автоматтасы электрондук формат түрдө алып кетсин. Мына ушуну кылышпады ушуну. Эмне кылбады? Эми үчүн дегенде ошол жерде ар кандай схемалар бар. Кече көрдүңөр да Бишкек департаментинин баш кармалганы. Кечке иш кылбайт, эси кылбайт. Отурат камерадан көрмөсүңөр телевизордон, мен көрдүм. Отурат, отуруп алып ошол схемадан келген акчаларды, каражаттарды топ коюп отурат. Белгилей кетсек, түндүк системасы маалымат алмашуунун жол жобосун жеңилдетүүгө багытталып, жарандарды документ чогултуудагы ашыкча түйшүктөн арылтат. Мамлекеттик органдар ошо маалыматтык системаны жасагандан кийин автоматташтырылган түрдө бири менен маалымат алмаша алат. Азыркы учурда бизде мисалы каттоо кызматы, салык кызматы, бажы кызматы булар деген автоматташтырылган. Бир нече жылдан бери аларга маалыматтык системалар киргизилген, ошон үчүн алар үчүн оңой болот. Жээнбековдун белгилөөсүндө бардык жерде майда чиновниктер пара ала турган шарттар түзүлгөн. Бюрократия жакшы пландардын жүзөгө ашышына тоскоол болуп жатканын да кошумчалаган. Ал мамлекеттик кызмат көрсөтүүчү органдардын баары тең, керек болсо түшкү тыныгуусуз иштесин, элди жумалап күттүрбөсүн деп талап кылды. Анткени жарандар ар кайсы эшиктерди жыртып, керектүү маалыматтарды, кээде таптакыр кереги жок кагаздарды алуу үчүн чуркап жүрүшөт деп баса белгилеген. Керек болсо мамлекеттик органдар, кызмат көрсөтүүчү органдар мөөнөт кылып абет болгонга кызмат көрсөтүш керек. Ал сенин милдетиң, ошон үчүн айыл калып ошол балачка алып отурасың. Ал милдетиң сенин. Мына кээ жерге барганда да жооп коюп той кетип калсын. Абет деген 2 саат кээ бир жерде. Сураган келип, сурап айтпайсыңар да күбүп отурат, күбүрүн атылат. Айрыкча областта, райондордо ошондой болот азыр. А республикада кээ бир министрлер агентсин башта да эл кабыл албайсыңар келген кишилерди. Мына бакаттар келип атпайбы? 3 эсе көбөйдү мына бакаттар. Жыйында санариптик Кыргызстан концепциясын ишке ашыруу үчүн биринчи вице-премьер-министр Кубатбек Бороновду жоопту кылып бекитип, пландарды аткаруу үчүн улуттук борбор түзүү максатка ылайыктуу иш болоор айтылды. Президенттин коомдук башталыштагы кеңешчиси Дастан Догоевдин айтымында жаңы система Кыргызстандын социалдык экономикалык өнүгүүсүнө түрткү берет. Тышкы факторлорду эске алуу менен, мисал катары Евразиялык экономикалык биримдигинин санариптик күн тартиби жана ички факторлорду, биздин өлкөбүздүн күчтүү жактары жана көйгөйлүү маселелерди эске алуу менен санариптик Кыргызстанды куруу стратегиялык көз карашты дайындаган. Санарипке өтүү боюнча коопсуздук кеңешинин жыйынында айтылгандарды коомчулук да колдоого алат. Правовой неме өтүп атабыз да, туурабы? Электронный формат эмеге отчетту деле ошо менен берсек болот. Муну давно эле кылышыбыз керек болчу. Жөн эле баягы бир справканы алыш үчүн 14 күн 15 күн жөн эле кыйнап аткандар ошондон болуп атат. Новшество всегда они должны идти впереди. И здорово, что наш Кыргызстан развивается в ногу с миром. Классно. Мисалы справка алыш үчүн айыл употко барыш керек. Күнүм кетет, бир күн кетет, бир справка алыш үчүн.
Тиги жакшы да бүт жерден тигилер данын баарын карап, көрүп, ошол жерден чыгып кетесиң да. Уакыт үнөмдүү болот да. Я поддерживаю выдачу справок в электронном формате. Ну, потому что, во-первых, это удобно, это экономит очень много времени. Во-первых, это бюрократия, никому не нужна, потеря времени, дегенде. Потом еще и, если вот это все документировано, все на такое перешло бы, это, конечно, как я сказала, это, по-моему, самое главное, это время, да, сэкономило бы. Мамлекеттик башкаруу жана коррупцияга каршы күрөш боюнча серепчи Асылбек Болотбаев Сооронбай Жээнбековдун жакынкы 5 жылдын ичинде региондогу санариптик экономиканын лидерлерине жетүүбүз керек деген талабын реалдуу кадам деп эсептейт. Көп-көп результат пайда болот. Финансирование туура элек керек. Правительство абдан жакшы контролдош керек да бул ишти. Анан кийин кадровый вопростарды караш керек. Тимле торможение кылып турган кишилерди алар менен да киришить этиш керек вопросторду. Ну, 5 жылда биз абдан көп результаттарды пайда болот Кыргызстанда. Мен ошого ишенем да. Эми үчүн дегенде элге да жакшы пайдалуу иштер жакшы өтөт. Мамлекеттик управление жакшы иштеп калат. Анан кийин көп-көп иштер башкача решение болуп калат да. Кыргызстанды дүйнөлүк өнүгүүдөн артта калтырган бир катар маселе бар. Булар маалыматтык технологияларды киргизүүнү каржылоо жагы начар, эң кейиштүүсү санариптик кызматтарды көрсөтүү ишине мамлекеттик органдардын кызыгуусу төмөн. Акыркы 7 жылдын ичинде мамлекеттик органдарды маалыматташтырууга 50 миллион доллардан ашык каражат жумшалган. Ага карабастан жарандар жана ишкерлер сапаттуу санариптик кызматтарды ала албай келет. Президент ишинен жыйынтык болбогон министрлерге эскертүү берди. Алардын бири транспорт министри Жамшитбек Калиев өлкө башчысынын жарлыгына ылайык кызматынан бошотулду. Жайнагүл Талас кызы Азат Муратбеков, пирамида.